Kazakistan'da 26 noyabrdan tarta элдик аз тараган аймактардын баарында мектептер ачылды. Буга чейин билим берүү жана илим министрлигине мектептерди ачуу тууралуу өтүнүчтөр айтылып келген менен, элдик кайрадан күчөп турган маалда жасалган бул аракетке нааразы пикирлер да айтылууда. Дегеле, аларды абал кандай? Кабарчыбыз Жамбулат Жумабеков байкап келди. Өлкөдөгү мектептердин салттуу түрдө окууга өткөнүнө бүгүн 4 күн болду. Жайыл районуна караштуу Суусамыр өрөөнүнүн 1-май айылындагы Сатынбай Карабеков атындагы орто мектебинде 150-дөй окуучу билим алат. Мектептердин ачылганы аталган аймактын окуучулары үчүн өтө жагымдуу жаңылык болду. Кыш 6 айга созулуп, табияты катаал делген бул айылда 5 чакырымдан бери жөө келип окуп кеткен окуучулар көп. Андай болгонуна карабай 4 күндөн бери мектепке келип жаткан окуучулардын саны арбын. Онлайн окуудан тажаган балдар карантин убагында өзгөчө классташтарын сагынганын айтышат. Мага онлайн окуу жаккан жок. Мен досторумду, мугалимдеримди сагындым. Онлайн окуганда кээ бир окууларды түшүнбөй калып жаттым. Буга чейин социалдык тармактарда онлайн окуу учурунда жаралган бир катар күлкүлүү видеолор тараган эле. Эу! Sen oturup alıp durun, turup alıp aydasın olsun, oturup alıp aydasın, mırdasın. Niye de söylük, turup alıp aydasın, söylük. Окутуунун бул түрү көпчүлүктү түйшүккө салып турганда минтип, мектептердин ачылганы ата-энелер үчүн да жагымдуу жаңылык болду. Алар мектептерде баардык санитардык эрежелер толук сакталып, балдарыбызды керектүү каражаттар менен камсыздап турсак, билим алуу этияттап, ушундай эле улана берсе деген тилекте. Мектептин ачылганы аябай эле сонун болду да балдарга. Биздин өзгөчө биринчи класстан төртүнчү класска чейин окуган балдардын окубай эле коюшпайбы, телефонду карашпайт, эмне болбойт. Жазда башталганда эле баарын эле камсыздаганбыз, азыр деле камсызданылыбы, балдар жакшы эле окуган, жакшы эле болду. Эми ушу менен окута берсе жакшы эле болмок. Белгилей кетүүчү нерсе, өлкөдөгү эпидемиологиялык абал али да күчүндө сакталып турат. Мектептерди салттуу окууга өткөрүү, оору жуктуруп алуу коркунучу төмөн гана аймактарда ишке ашты. Мындан улам илдеттин жайылып кетишинин алдын алуу чаралары мектепте толугу менен жүргүзүлүүдө. Маалымалы менен окуучулардын дене табы текшерилип, эс алуу учурунда класстар желдетилип жатат. Коронавирус боюнча окуучулардын маалыматын арттыруу максатында атайын бурчтар да уюштурулган. Сабактардын ортосу 10 мүнөттөн переменан 10 мүнөттөн калганбыз. Эмнеге дегенде окуучулар эшикке чыгып кайра кирип келатканда колдорун жууп антисептик сеп, ал эми мугалимдер болсо окуучулар кирип келатканда 10-15 температураларын текшерип атайын журналга жазып, ал эми кайра кетип атканда, сабак бүтүп кетип атканда дагы температураларын ченеп атайын журналга жазып бардык эрежелерди сактап атабыз. Анткен менен илдеттен кооптонуп балдарын мектепке жибербей жаткан ата-энелер да бар. Мындай абалда алар үчүн онлайн түрдө билим берүү улантыла бериши керек деген билим берүү министрлигинин буйругу чыккан. Бирок бул нерсе мугалимдерге эселеп түйшүк жаратып, өтө көп убакыттарын алып жатканын мугалимдер билдирет. Бүгүнкү күндүн эсеби менен 72 окуучу келди, калгандары үй карантининде да, себеби абал турукташканга чейин жанагы эпидемияга каршы ата-энелер каршы болуп атышат да. Ошондуктан окуучуларга онлайн тапшырма да берип, сабакта мектептен дагы тапшырма берип, бул мугалимдерге абдан түйшүк жаратууда да. Бул арада билим берүү министрлиги тарабынан жакынкы күндөрү бала бакчалар жана жогорку окуу жайлар да ачылары кабарланды. Окуучулар жыл соңуна чейин окууну офлайн режимде улантышабы же кайрадан аралыктан окуп калуулары мүмкүнбү? Бул да болсо өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаалдан көз каранды.